Самара Каримова директорлук кызматтан баш тартты. Ырчы Самара Каримова Ош шаарындагы Ниязалы атындагы музыкалык окуу жайдын директорлук кызматынан баш тартты. Бул тууралуу ырчы өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына билдирүү калтырды. Анын айтымында арыз жазууга аталган окуу жайдын коллективинин каршылыгы жана ортодогу интригалар себеп болгон. Эли журтумдун ак батасын албай кантип ишке киришем? Ошон үчүн жетемиш өлчөп, жакшы санагандар менен кеңешип, чечим кабыл алдым. Мен окуу жайдын директорлугунан баш тартам. Бул тууралуу арызымды жазып, буйруса министрликке жолдойм. Чындап ак дилимден кызмат кылып берсем дегем. Ошол оюм менен кылган аракетим аркылуу кимди капа кылып алсам, кечирим сурайм. Мыйзамды сыйлаган айрым таза адамдарда мен үчүн катуу сындарды, ачуу кептерди угуп калышты. Алардан да чын жүрөктөн кечирим сурайм. Пенде болгон соң ак кара ортосунда жүрөт экенбиз. Билип билбей кылган күнөөм үчүн жараткандан дагы кечирим сурайм. Менин ар намысымды тебелеп акарат келтиргендерге да таарынычым жок. Аларды да кечирем. Туура жыйынтык чыгарууга аракет кылам. Эли журтума колдон келген ак кызматымды арнай берем деп жазган Каримова. Белгилей кетсек, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова аталган музыкалык окуу жайга 2018-жылдын октябрь айында директор болуп дайындалып, 2 күндөн кийин ошол кездеги Маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкуловдун буйругу менен иштен алынган. Каримова бул чечим үчүн министрликти сотко берип утуп алганы белгилүү болгон. 14-январда Самара Каримова кызматка киришүү үчүн музыкалык мектепке келген, бирок эмгек жамааты ага каршы болуп чыгышкан. Бул жактын аркасынан ушул жерде коллектив кайнап пышып, мына ушул келген атай Бишкектен биз Тургучаңды уктабай келиптир, сыйлап өзүнүн приказын, буйругун окутуп, решение сот решениясын окутуп, назначить этип столуна отургузуп жакшы өздөрү билсин. Калганы сиздин биздин иш эмес, соттон утулган болсо кene нәрсе. Бул жерде биз азыр нааразычылык акциясына чыгып отурабыз. Биздин ушул окуу жайыбызга кайдыгер министерство тарабынан кайдыгер мамиле жасалгандан ушул канча бир 10 күндөн бери ушул акыбалдабыз. Бирок андай дегенибиз эмес, сабактарыбыз үзүлүшкө учураган жок бизде. Сабактарыбыз өтүлүп атат. Жетекчи мен директормун деген айымыбыз Самара. Ал кабинетти ээлеп отурат. Ага эч ким кирген деле жок. Эч кандай бөлүм башчылар кирип атат деп атат. Мугалимдер кирип жүрүп атат деп атат. Бир да мугалим, бир да бөлүм башчы алдына басып барган жок. Пока жооп келе элек. Мына көрдүңөр өзүңөр деле, элдин баары көрүп атат. Бир 5 кызды өзүнө тартып, 5 ошо сиңдилери болот экен, бирөө сиңдиси, анан кийин 4 да биринчи курстун студенттери. Аларды эмне деп башын айландырган билбейбиз. Силерди за границага, чет өлкөлөргө гастролго алып чыгам, ана мына дегенчкен экен ошолор. Ошонун сөзүн сүйлөп атышат да кыскасы. Ошо Самаранын сөзүн сүйлөп атышат. Анан кечинде көрдүңөр, студенттер өздөрү пресс-конференция өткөзүп, көрдүңөр ал жагын, өздөрү кандай. Тем более ол 5 кыз общежитиеде жашабайт. Общежитиеде мындай условия жок. Андай мындай дешкен экен, мына студенттер өздөрү чыгып, кайра кандай жашап аткандарын көрсөтүп, айтып беришти окшойт. Мен көрбөдүм. Учурда 60-тан ашык окуучу жашайбыз студент. Бардыгыбызга ысык суулар бар, душтар бар дегенде, кухня, тамактар жей турган жай, жатакана, ысык бөлмөлөр бар. Баарыбызга жагат. Жанагы айтылган сөздөргө мен бир дагы сөзүнө кошулайм. Ал жөнүндө провокация, ал жөнүндө чырчыкатып чыгардын бир себеби болду десек жаңылтпайбы. Анан бул жерде ошол секцияны дагы ошол жердин абалын көрсөтүп тур да, видеого тартыпчы. Ал жерде бизде ошо балдар бар да. Атайын ол жерде биз окуу жай менен эме бир болгон үчүн, жатакана бир болгон үчүн биз дайыма тазалап, өзүбүз жууп турабыз да. Бизде жууп турган эжекелер дагы бар да. Мен азыр чыгып көрсөтө алам да, биз алар булгап койгон жерди биз тазалап койдук да. Кайрачы алар атайын самынды булгап, ошол раковинагачы, анан ушулду өздөрү чачып туруп, анан кийин тартышкан экен да алчы. Аны көргөн бизде балдар бар. Ал көргөндө эч нерсе дебеди эле. Көргөндө эми алар эчтеке деп айтышпаптыр, жана көрүп өтүп кетиштир да эми. Андай ойдо болсун эч ким билген жок да башында. Биз билген жокпуз, алар андай максатка тартканыча. Ошон үчүн биз эчтеке кыла алган жокпуз убагында учурунда. Анан биз кийин көрүп атабыз, ал видео чыгып калгандан кийин. Анан ушул бүгүн өзүбүздүн окуубузду кылып чыгалы, жатаканадагы жалпы студенттер бир добуштан барып чогулуп отурабыз бул жерге.
эме айта кетсеңер азыр чогулгандан мурда өзүнө деле каршылыгыңарды билдирдиңерби Самара Каримова? Биринчиден жетекчи болуп келген адам биринчи студенттерден менен келип оюн бөлүшсө жакшы тура болмок деп ойлойм да. Келип бизге айтып ушундай болуп атат деп ситуация боюнча түшүндүрсө, анда тура болмок. Тилекке каршы бизде андай эч кандай болгон жок, бизде только чыр-чатак болуп атат да. Каримова сиздерге жол болгон. Бизге эч кандай жол болгон жок. Сиздер өзүңүздөр деле атайын бир наразычылыгыңыздарды билдирдиңиздерби? Буга чейин. Биздин наразычылыгыбызды билдиргендерде биздин наразычылыгыбызды эч ким кабыл алган деле жок. Бизден эч ким эчтеке деп сураган дагы жок. Биз аралашканга укугубузда биз студентбиз бизге только татыктуусу гана бериш керек да. Аны бизге атайын соттордун суранарын туура чечим менен эки жакты тең карап, кимдин музыканы билими бар, ким алып кете алат, ошого карап туруп, анан чечим чыгарып бизге татыктуу мугалимди алып келип берсин да. Мен азыр сиздерге жатакананын шарттарын көрсөтүп кете алам. Мен таза экенибизге эме билем. Демек жатаканадагы шарттар канааттандырабыз силерди. Баары жакшыбы, э? Баары жакшы. Өтө жакшы деп айта алам. Жакшы болуп келатат бизге 50 литрлик эмени алып келип берди. Арстан алып келип берди. Ысык суу чыгып калды. Азыр бизге ошол 50 литрлик алып берип атканда комендант эжеке директорго айтыптыр да, жок 30 литрлигин эле же 10 литрлигин эле алайлык депчи. Буларга турумдуу колдорун жууп, идиштерин жууп турганга жетет деп, бирок буларга жакшы шарт болсун, суудан кем болуп калышпасын деп 50 литрлик алып бериптир да директор. Биз мурдакы директорубуз аябай жакшы иштеп аткан. Өзүңүздөр билесиздер, ошол директор келгенден кийин дагы ушул жерде жаштар боюнча, жаштар арасындагы деп таланттуу шайыр жаштар таймашы деген конкурс өттү. Биз ошол жерге ушул мугалимдерибиздин, ушул директорубуздун аркасынан биз биринчи орунду алганбыз да. Ошол жердечи менин деген окуу жайларды аркага калтырганбыз. Анан кийин искусство институтпен, бирок мен бул жерде иштебейм, мен ОГП'де иштейм. Бул жерге азыр Кара Сууда музыкальный школа келди, искусство факультетинен келди 10 киши. Анан бул жактан да Кара Суу музыкальный школадан келди окшойт. Кара Суу музыкальный школадан келишти. Чындыгында биз үйдө отура албай атабыз. Булар бул жакта турсун, биз үйдө отура албай атабыз. Бул туура эмес. Например, мындай кече жакында ушул жерде бир жакшынакай бир эжеке сүйлөдү. Эгерде военный болсоң, же болбосо моряк болушуң керек, же болбосо солдат болушуң керек. Анан барып полковник деген генералдын ордуна отурам деген бул кандай? Бул кандай? Эмне бул? Чындап эле же кыямат кайымбы? Жанагы Самара өзү айтмакчы Кудай дейт, кыямат кайым болуп атат, биз түшүнбөй турабыз. Эгерде врач болсоң, ай Самара, эгерде сен гинеколог болсоң, ай Айлана, сен туура эмес тийип койсоң билесиңби, по большому, по маленькому бара албай калат пациенттериң. Сен өзүнүн эрежеси болот, өзүнүн немеси болот. Кандай бул өзүнчө эле келип отурдум, анан алдым. Это баскынчылык, сен Кудайды сүйлөйт экенсиң, кантип ушу эмени бузуп кирдиң? Сен аял кишисиң, аял киши кичине немерек болуш керек, мындай жумшагыраак болуш керек. Сен террорист болсоң, биз давно өлүп калдык эле. Бизге сен абада бербейт болчусуң. Мен музыкалдык тилди түшүнбөгөндөр үчүн сүйлөп атам мен азырчы. Андай кылбаш керек. Бул жерде ушунчалык адамдарды мына суукта, карда келип атабыз. Атайын биз үйдө отура албай атабыз. Биз да эме кылып атайын кыжалат болуп, эмне болуп атасыңар, кантип атасыңар? Биз Самаранын бул жерде отурушун каалабайбыз. Менин кызым ушул жерде 4-курста окуйт фортепиано. Ал деле 11-классты, мына 11 жыл окуп атат экен, значит, 7 жыл музыкальный школда окуду. Анан келип алып эле, анан бирөө келип алып эле ушундай кылам, анан мен мындай кылам десе, это вообще опасно, коркунучтуу булчу. Министерстводон келсин, министерстводон андай жатып албасын, самолет менен келип 45 мүнөттө келиш керек бул жакачы. Териштирип койгула. Министерстводон келиш керек. Эмне ош деп эле кандай бу? Келгиле. Мен ата эне катары сүйлөп атам, ата эне. Муну, пожалуйста, мунулар университеттен келишти. Ыразаков Дамирбек, мен дагы ушу искусство жаатында мугалим болуп эмгектенем. Азыркы учурда жалпы кыргыз эли үчүн билимдүүлүк өтө судай керек болуп турат да. Андан кийин бул директорлук жаатына, айрыкча искусство жаатында баягы искусствону бүткөн, же болбосо ушул искусство жаатында бир илимий даражасы бар жетекчилер келсе өтө жакшы болмок да. Анан мен ушул өкмөткө дагы кайрылууга кетет элек да. Адам менен убакыт жарышат. Мына арадан бир жума өттү, таптакыр жанагындай бир действие болбой атат да.
Эми сиз өзүңүздү искусство жаатындагы адам катары айттыңыз го. Буга чейин сиздер Кытай искусство адамдары Самарага жеке кайрылып көрдүңүздөрбү бул атканы тууралуучу? Жок, биз кайрылып көргөн жокпуз. Бирок мындайда мен дайыма эле айттым, акыркы учурда искусстводо болуп аткан окуялар ошо билимсиздиктен болуп атат да. Эгерде чыныгы тарбияны алып, чыныгы 5 жылдык билимди алып бүткөндө эч качан бул кадамга барбайт эле да, уялат. Ага эжекелердин берген тарбиясы буга эч качан жол бербейт да. Ошол эле баягы YouTube'дан чыгып аткандар, ошол бүт баары ушул билимсиздиктен келип атат. Ошон үчүн биз көбүрөөк ошо билимдүүлүккө багыт алышыбыз керек. Меня зовут Шклинская Елена, я работаю в школе искусств имени Петра Ильича Чайковского. Мы вот сегодня пришли на мирный митинг поддержать преподавателей музыкального училища. Полностью согласны с их мнением, что человек, не имеющий музыкального образования, не имеющий педагогического стажа, не может занимать место директора. Это непрофессионально. Так поступать нельзя. Мы бывшие студенты, мы учились в этом училище, мы прекрасно знаем, что это такое. А человек, не знающий, не может руководить. Недостаточно быть просто руководителем, нужно быть профессионалом своего дела всегда. Поэтому мы сегодня пришли, мы поддерживаем преподавателей, полностью согласны с их позицией. Спасибо. Мен Самара Каримовага эмне демекчимин? Ушул жерде менин билгенимче Самара Каримова деле мына вокал ырдап келгенде ушул эжекелерден сабак алган. Ушул эжекелерден сабак алып, нота үйрөнүү эми аз-маз да бул. Үйрөнүп анан ушул кайсыл бетиң менен ушул эжекелердин үстүнөн башкарам деп келдиң, мен ошого таң калдым да. Анан Facebook'та мына бардыгын көрүп атып, угуп атып, мен ушу келгенге мажбур болдум. Себеби биринчиден баягы чыгып атпайбы 8 жерде 7-6 жерде эме жооп бере албаса, Борошев ким экенин билбесе, анан кийин бул кандай ушул жерге жетекчи болуп иштейт? Ошого таң калып келдим. Анан күлүштү бузуп киргени буну биздин окуу жайдын мугалимдери аябай назик адамдар өтө эле арызданып эме кыла беришпейт. Булар күйгөнүнөн чыгып атышат. Ушул кече кичинекей эле кыз келип биздин үстүбүздөн башчы болуп калабы деп күйгөндөн келип атышат да. Анан мен бул Самара Каримованын сөзүн угуп туруп, жанагы жерде айтып атпайбы, бул документтерге мен жооп берем, ошол үчүн кирдим деп, бул документтерге жооп берип, бул сөздү бул Самара Каримованын өзүнүн сөзү эмес, бул бардыгы үйрөтүп атат. Адвокаттарды сатып алган, министр бардыгын сатып алган деп ойлойм. Анан эмне үчүн ошол экинчи борбор Ош шаарына келип, министр азыр мына президенттер деле эмне үчүн ушул окуу жайды ушу бир ныкка келип, мына приказ чыкты, мына эми Самара Каримованы алдык же мындай кылдык дебейт. Мен көрүп алып таң калып атам, ушу эмнеге жетип келип бардык ишти ордоруна койбогон министерствого таң калып атам. Ошо кол министрге таң калып атам. Бул бардыгын эле сатып алабы деп. Анан бул жерде кече көргөн 1-2 студенттер сабактан жетишпеген студенттер деп ойлойм. Анан кийин кечеги жана сабактан жетишпегендер бул өздөрүнүн кызыкчылыгын ойлопчу, бизде бардыгы окуу жай сатылбайт. Мисалы Самара Каримова бүт мен түшүнүп эле атам, документтерди сатып алган. Мисалы бардык жерге акча берип азыр сатып алса болот. А бизде өзүң көргөн, өзүң алган билимди көргөзүп туруп анан кийин аласың да дипломдучу. Анан ушул жерде канча жыл эми мурдаттан бери эжекелер айтып атат. Анан кээ бирлери 51 жылдан бери иштеген, 40 жылдан бери иштеген эжекелер кетсин деп атат. Музыканы түшүнбөгөн адамдар ошентип айтып атат. Ошо эжекелерден айланса болот. Ошол эжекелер билгендин чекесин билсе Самара Каримова, анан сүйлөсө болот эле. Анан дагы бир айта турган нерсем бул Самара Каримованын эмне үчүн ушул училищага эле эме кылып жабышып алды. Кече бир агай бирөөсү айткандай, Жалал Абадка барсын, ана Бишкекке барсынчы, ошолорго барып башка окуу жайларга жабышпайбы? Эмнеге ушул жайга эле 2018-жылдан бери жабышып жүргөнүнө таң каласың да. Анан дагы бир жолу Илим Карипбеков агайга айтып кетейин. Илим Карипбеков, Сыймык Бешекеев, мен ошо угуп туруп, возможность бергилечи ушу эме Самара Каримова
Каримовага бир шанс бергиле дегендей, Нурилла Токордун айткандай, ал эмне шанс бергидей, же бул окуу жай эмне бир мышыкпы же эмне дегендей шанс бергидей, бир кичине диплом, бир кичине эмеси болсо анан шанс берет да. Анан бул бардык Самара Каримова тарапта сүйлөгөндөрдүн бардыгы музыканы түшүнбөгөн адамдар деп ойлойм да. Музыканы түшүнбөгөн адамдар, билиминин пасттыгы ошондой болуп атат. Эгер билимдүү адам болсо буну айтпаса керек эле. Анан бул жерге профессионал музыкант керек. Ушул окуу жайда мына гос тапшырышат, экзамен тапшырышат. Ошого директор кириш керек. Директор кирип, ошого кандай өзүнүн сынын айта алат. Өзү эч нерсени билбесе кандай сынын айта алат. Анан эгерде бул мугалимдердин тазалыгын дагы бир айтайын, эгер өздөрүн ойлосо макул, эжеке келе берсин деп кабыл алышып, өздөрү билгенин кыла беришет эле да. Эжекени кабыл директор кылып коюшат эле дагы, ал директор эч нерсени билбейт деп, бул эжекелер өздөрүнүн билгенин кылып жүрө берет эле. Жок. Биз өсүшүбүз керек. Биз жаш балдар, жаш таланттарды тандашыбыз керек. Анан Илим Карипбеков дагы көпчүлүгү эле окуу жай бул, училище, мектептин, окуучулардын деп айтып атат да. Бул туура эмес. Окуучулардын этабынан бүтүп бул жерге студенттер окуп атышат. Анан окуу жай Бишкекте Күреңкеев атындагы болсо, бул жерде Ниязалы ошол эле даража, ошол элеги степендеги окуу жай болуп эсептелет да. Ошо көпчүлүгү билбей эле ошо окуу жай, эме студенттерди эмес, окуучуларга алмаштырып, мектепке алмаштырып атат. Анан мен дагы ойлоп атам, может Самара Каримова дагы ошондой мектеп деп ойлоп атса жаңылышат да, бул жер окуу жай. Ошону айтмакчымын, биз деле ошо мына мугалимдерди сыйлап, ушу канча күндөн бери азыр мына аба ырайын ушундайына карабастан чыгып, бизге ушу чечкиндүү чечим чыгарып берилсин өкмөттөн суранып атат, министрден суранып атат. Биз дагы ошо ошончу нааразычылык акциясын кылып атышат. Биз дагы ошо министрден туура чечим чыгарып берилсин күтүп келдик. Анан жанагы соттор деле туура эмес чечим чыгарып атат. Эми ошо чындыкты сурап нааразычылык акциясына чыгып атышат да бардыгы. Sekimov,